بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Әмма бәді, ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату, құрметті достар. Сабақтар ұстулантауыз, жин және шайтандар аламы өтілүүчү, маселе жиндерден тосулуучу, коргонуучу жолдор, куралдар. Ушул маселеде эң чоң бир маселеге жеткенбиз. Бул ла иляха иллаллах келмеси. Ушул ла иляха иллаллах келмесинин шарттарын өтүп атканбыз. Себеп дегенде, албетте, ар бир ибадаттын шарттары болот. Ошол себептен ла иляха иллаллахтын шарттарын билип алыш бизге важип болот. Себеп дегенде ушул ла иляха иллаллахтын үстүнө калган ибадаттардын баары курулат. Ошол себептен шарттарын жакшылап билүү өтө зарыл болот. Бүгүн 4-чү шартка келип токтогонбуз. Бул шарт аль-кабул дейт. Аль-кабул деген мындайча айтканда кабыл кылуу. Бул ушул араб сөзүнөн келип бизге калып калган сөздөрдөн кабыл кылуу, аль-кабул. Бул мааниси бул четке кагуунун карама каршысы. Албетте ла иляха иллаллах келмесин уккан киши муну эч убакта четке какпаш керек. Буну чыныгы кабыл кылыш керек деген сөз. Тили менен дагы, албетте жүрөгү менен дагы. Аллах Таала Куранда кабар берет. Эки жүздүүлөрдүн акыбалын, ошо ла иляха иллаллахка каралчы кандай акыбалда болушат. Айтат: «Иннахум кану иза кила лахум ла иляха иллаллаху ястакбирун». Эгерде аларга ла иляха иллаллахты кабыл кылла, ла иляха иллаллахты айткыла дей турган болсоң, алар текеберленишет дейт. Ушундай адамдар бар. Эгерде ушул Кудай жөндө, ошо дин жөндө сүйлөй турган болсоң, албетте четке каккан акыбалда, текеберленген акыбалда, жактырбаган акыбалда уккусу келбейт. Bunday акыбалдан Аллах Таала Кудай сактасын өзү. Себеп дегенде, бул динден жүз буруу, динди үйрөнүүдөн, динди таануудан, Аллах Тааланы таануудан жүз буруу, бул эң жаман көрүнүштөрдүн бири бул дүйнөдө. Себеп дегенде, адам баласы бу дүйнөдө кандай жашаган болсо, ошондой албетте бу дүйнөдөн өтөт, өлөт. Жана кандай өлгөн болсо, тиги дүйнөдө ошондой тирилет. Ошон үчүн дайыма ушул ла иляха иллаллах келмесин айтып жүргөн пенделерине Аллах Таала дайыма жардам берет. Дайыма ла иляха иллаллах келмесин даңазалап, ушул нерсени жүрөгүнө сактап, ишенген акыбалда, ихлас менен айткан акыбалда, тили менен дайыма айткан акыбалда, жана дене мүчөсү менен ушул ла иляха иллаллах талап кылган нерселерге моюн сунган акыбалда эгер кимде ким ушул жашоодо жашаган болсо, албетте Аллах Таала сөзсүз жардам берет. Себеп дегенде Аллах Таала Куранда айтат: кимде ким ушул Куранды, ушул ла иляха иллаллахты кабыл кылып, ошонун негизинде жашагандарга айтат Аллах Таала: аузу биллахи минеш шайтанир ражим, сумма нунаджи русулана валлазина аману. Андан соң биз өзүбүздүн пайгамбарларыбызга жана ыйман келтиргендерге жардам беребиз. Аларга ийгилик беребиз. Кадалика хаккан алейна нунжил муминин. Бизге парз болот ыймандууларга жардам берүү дейт. Аллах Таала өзүнө парз кылган ыймандууларга жардам берүүнү. Ошол ла иляха иллаллахты четке какпай кабыл кылгандарга Аллах Таала тынбай жардам берип турат. Тынбай ийгилик берип турат, тынбай берекесин берип турат. Бу дүйнөдө жана эң негизгиси акыретте кимде ким ушул ла иляха иллаллахты кабыл кылган болсо, ушул ла иляха иллаллахтын элин, мусулмандарды, имандууларды кабыл кылган болсо, жардам берген болсо, анда ал дайыма Аллах Тааланын карамагында, сактоосунда жана жардамында жүрөт. Ушул жерде токтоп турабыз. Жана адатта үйрөнүүчү дуабыз. Биз бул дуаларда эң негизги бир экинчи негизге келип токтолгонбуз. Бул пайгамбарыбызга салават айтуунун фазилеттери, өкүмдөрү жана жакшылыктары тууралуу. Себеп дегенде өзү келименин экинчи жарымы бул пайгамбарыбыз болуп эсептелет. Ла иляха иллаллах Мухаммадун расулуллах. Ошон үчүн пайгамбарыбызга салават айтуу дагы шайтандардан тосулуунун эң негизги бир себептеринен, эң негизги бир куралдарынан дегенбиз. Эми ушул кайсы орундарда салаватты айтабыз?
шариатта кайсы жерде келген, ошол нерсеге токтолуп кетебиз. Биринчи айда турган жер бул намазда, жанагы ташаххудта, акыркы ташаххудта, намазда акыркы рекетте отурганда ошондо салават айтылат. Буга хадис келет. Абдурахман ибн Аби Лейледен ал айтат: бир күнү Кааб ибн Ужрону жолугуп калдым дейт. Кааб ибн Ужро деген сахабага жолугуп калдым дейт. Анан Кааб мага айтты дейт: пайгамбарыбыздан уккан бир белекти сага берейинби деп. Мындайча айтканда, Кааб хадисти этибар кылып атат. Хадисти ушунчалык сүйгөнүнөн, ушунчалык урматтаганын белек деп атап атат. Дегенде Абдурахман айтат: ооба бер дегенде пайгамбар Кааб радиаллаху анху айткан экен: бир күнү пайгамбарыбыздан биз сурадык дейт. Аллахтын элчиси, кантип сага биз салават айтабыз деп. Салам айтканды Аллах Таала бизди үйрөттү дейт. Салам айтканды үйрөттү дегенде ошо ташаххудта, ат-тахиятта отурганда пайгамбарыбызга салам айтабыз. Ассаламу алейка я айюхан наби ва рахматуллахи ва баракатуху дегенди айтып атат. Ошону биз үйрөндүк дейт, үйрөттү дейт бизди Аллах Таала. Ал эми салаватты биз кантип айтабыз дегенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан: салаватты мынтип айтасыңар деген. Аллахумма солли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад кама соллайта аля Ибрахима ва аля али Ибрахима иннака хамидун маджид. Аллахумма барик аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад кама баракта аля Ибрахима ва аля али Ибрахима иннака хамидун маджид. Ушул салават айтканды пайгамбарыбыз үйрөткөн. Ушул ташаххудта акыркы отурганда ошол нерсени айтабыз, салаватты. Жана айтып кетчү нерсе, ушул жерде айтыбар берүүчү нерсе, Кааб ибн Ужро белек деп атат. Пайгамбарыбыздан ар бир келген кабар мусулманга белек болот. Себеп дегенде, пайгамбарыбыз кабар берген нерсе бизди эң чоң бир жакшылыктарга алып келет жана чоң соопторго алып келет. Ошон үчүн дайым мусулман пайгамбарыбыздан келген кабарларды белек деп эсептеш керек. Белектин сыпаты кандай болот? Кимде ким белек ала турган болсо, албетте сүйүнөт. Белек, бирөөгө мен сага белек берейин десе, ушунчалык сүйүнүч болот кишиде. Ошондуктан пайгамбарыбыздан келген кабарлар эң чоң белектер болот, эки дүйнөдө пайда бере турган. Ошон үчүн пайгамбарыбыздан хадис дегенде, пайгамбарыбыздан кабар дегенде, ошо белек тартуулангандай мусулман сүйүнүш керек. Бул пайгамбарыбызга болгон сүйүүнүн дагы бирден бир аламаттарынан. Аллах Таала пайгамбарыбыздын кабарларын бизге белек катары жүрөгүбүзгө салсын. Пайгамбарыбызга болгон сүйүүнү дайыма күчөтсүн. Пайгамбарыбызга болгон сагынууну күчөтсүн. Жана пайгамбарыбыздын сүннөтүнөн четке чыгарбасын. Жана жин шайтандардын зыянынан бизди сактасын. Жана ошол сабактарыбызды ихластуу, берекелүү жана дайымдуу кылсын. Субханак Аллахумма ва бихамдик ашхаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк. Көрүшкөнчө сак саламат болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.